Аты аңызға айланған Гүлала балетінің бетачары Астана балет театрының сахнасында. Шарль Перро жомоғының бетачары ойынша қойылған спектакль шар тұрғындар менен қонақтарының назарына бүгін сұнышталады. Заманбап би ықмасы, жарқын қаармандар, өзгөчө жасалғалар. Хореографтардың айтымында Гүлала ең ірі жана татал спектакльдердің бірі болып саналады. В первую очередь музыка непростая, во-вторых, из трех. Биринчи кезекте музыка сөзгөчө. Экинчиден үч актылуу партитурадан эки актылуу балет жасоо керек болду. Бул абдан оор. Мен чындыгында Сергей Прокофьевтен кейбир музыкалык үзүндүлөрүн алып таштадым. Бизде абдан татаал декорациялар бар. Бирок мен бардыгы бир иретке келип мыкты болоруна ишенем. Все сложится в один единый пазл и сказка состоится. Түркүн түстү спектакль Гүлала күндөлүгү түрүндө көрсөтүлөт. Белгилүү сценограф Сергей Новиковтун түшүндүрмөсүндө китеп темасы жалаң декорацияларда гана эмес, буга катар майда бутафориялар менен артисттердин кийимдеринде да байкалат. Бирок Гүлаланын атактуу хрусталь бут кийимин жаркыраган таштар менен кооздолгон балет артистинен пуанты алмаштырат. Туфельки сами расшиты. Бут кийимдер асыл таштар менен кооздолгон. Бул толук жаңы спектакль. Ал бизге, биздин артисттерибизге атайын белгиленген. Кийимдер, декорациялар, албетте бардыгы жаңыртылган. Бул чоң жоопкерчилик. Буга кошумча, мен бул спектакльди биринчи жолу ойноп жаткандыктан, мен үчүн артист катары бул абдан кызык. Бул партия жаңы жана аткара турган иштер да көп. Театр жетекчилигинин айтымында келерки жылы Гүлала балети чет элдик гастролдор программасына киргизилет. Ал эми азырынча жакшылык менен сыйкырга толгон жомокту шаар тургундары менен коноктору көрө алышат. Спектакльдин бетачары 5-тин айынын 21-и жана 22-сінде жана 3-тин айынын 7-си 8-инде өтөт.